Жапаров и коррупционные скандалы: правда или политическая игра? Скандалы вокруг президента Кыргызстана становятся все громче. Люди, которые слова когда-то была гордостью, но теперь страна стремительно скатывается к авторитаризму. Закрытие телеканалов, уголовные дела против Буларды алабыз. Тет жактан да бир жолу алып коюш керек анда могу навестердичи. Я. Мына жабайт. Мына үйдүн бурчунан көрдүңөрбү, мына до конца мына. Бир квадрат жерди бербейбиз. Түшүндүңөрбү? Бир квадрат. Ушул жер 30 жылдан бери эле турат да, көрдүңүзбү? Ай. Мына жарымын сатып берген. Жантур. Уран өндүрүү боюнча 21-22 миң тонна алат. Андан кийин Өзбекстан мына жакында алтынчы орундан үчүнчү орунга түшөбүз деп атат уран өндүрүү боюнча. Уранды иштетебиз деп атат. Кичине некорректно аталып атат уран кени деп. Чынын айтканда, казып алып туруп эле, сөз менен айтып коеюн, 30 микрорентген деле нормально. Себеби ал жерлерде эң эле көп титаномагнит, 95%. Мына үч адис келдик. Мен Москвадагы ядерный университетти. Балыкчы шаарынын маданият үйү. Чогулгандар Ысык Көл облусунун Тоң районунун, Нарын облусунун Кочкор районунун Семизбел айылынын жана жыйын өтө турган калаанын тургундары. Баскан улуу тоолордун этегиндеги сүйүктүү борбор шаарыбызды дүйнө эли суктанган, жашоого жайлуу, жаңырган жашыл калаага айландыра алабыз деп ишенемин. Унаа токтотуучу жай дагы эске алынган. Жалпысынан бул шаарча 60 миңдин тегерегиндеги адам жашай турган шаарчага ылайыкталат. Мына ушундай ары кызыктуу долбоорлорду Бул ипподром жанакы эмеси турган жер. Ооба. Полный тазаланды. Баягы трибуна. Трибунасы. Мына маякта эсиңиздеби? Курулуштар, сарайлар турчу. Ооба. Мына Котормочулар тобу өтө тездетилген темпте которуп жатышат. Которуп бүткөндөрү түздөн түз практикалык Эмес, бийлик бутактарында да эки жаат болуп талкууга алынган 12 жылдык билим берүүнү Министрлер Кабинети бекитти. Маалыматта айтылгандай, токтом эл аралык билим берүүдө таанылган.